Машалла. Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн 1-март, туугандар, 2025-жыл. Биз Өзгөн жергесиндебиз. Өзгөндө, ылдыйкы Өзгөндө. Буюрса, мына ушул аттын сындуусу, жоон жолпусу сатууга коюлат экен. Мына ушул ат боюнча бир катар маалымат алабыз. Жакшы, мына ушундай сындуу шоколад түстөгү ат издеп жүргөндөр, көрүңүздөр. Кашкасы дагы келишкен. Буюрса, мына ушундай жакшы ат сатууга коюлуп жатат. Буюрса, мына ушул аттын маалыматын бир катар алабыз. Ар бир көрүп жаткан бир туугандар, кол иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Ат боюнча, буюрса, четинен, ээсинен маалыматын алабыз. Кайтарып кое бериң, тууган. Бул ат боюнча маалымат берели. Аттын жашы канча болду? Аттын жашы мына көккө 2 асы болот. 2 асы болду. Жазга 2 асы болду да уже. 2 асы калды. Уже март болуп калды, 2 асы болуптур мына жазгачы. Порода кандай? Порода карабайыр. Өзүнүн кыргыз жылкыдан. Машалла. Линиясы Суркуян дейт. Суркуян деп алганбыз. Сүркөйөндө алынган. Машалла, жаныбарды көрүңүздөр. Кайтарып коеюн буруп. Эми бою канча чыгат? Бою билбейм эми точно канча чыгып калар экен. Өлчөбөдүңүз? Өлчөбөдүм. Машалла, боюн точно өлчөбөдүк дейт, туугандар. Мына сыны, формасын көрүп атасыздар. Жоондугу, жоон жолпулугу, кыргыз жылкынын жоон жолпусу экен. Анан эми боюн точно өлчөбөдүм дейт. Өзүңүздөр дагы көрсөңүздөр болот. Азыр мына беде пайда тартып атабыз арыктарда. Мына жанынан да көрсөтөйүнчү. Көрүңүздөр, буту колу тазабы? Колу таза. Формасын көрүңүздөр, мойну дагы жоон, көрүп атасыздар. Эми бою, бийиктиги көрөсүздөр өзүңүздөрдүчү. Анан эми келип өлчөп көрсөңүздөр да болот. Точно эме болот дейт. Баягы Ватсаптан эми баягы өлчөп көрсөт дегендерге көрсөтүп кое бересиңер метр менен. Кос баягындай сурагандар болуп калсачы. Анан эми бою точно өлчөбөптүн дейт. Кээ бирде баягы дыйкан келсең, ушундай болуп калат да, өлчөгөн эмес, майын деле берген эмес. Буту колу таза. Колу таза. Шишип пишик жогондой. Ошол мынягы бир сере шыбар болуп калган үстү бүтүп атат. Бүтүп, ал эми айыгып кетти. Сагайып калды. Аттын мындай эмелерин көрөлү. Бирок баягындай уба суба деген нерсе жок, а? Мындай нерселери жок. Сорсу экиге бөлүнүп калыптыр мындай, көрүп атасыздар. Улакка чабылдыбы? Кышы менен, ооба, улакка чабылып жүрдү. Улакка чабылып жүрдү. Улакка кандай? Улакка жакшы. Чуркашы жакшы. Чуркашы жакшы. Кирип чыгышы да жакшы улакка. Жакшы. Көздөгөн жерге жеткирет. Жеткирет эми. Палубаны болсо, улагам түйөнүп, орозо болуп калды. Болсо чаптырып эмне болду бересиң. Жаныбарды көрөсүздөр. Мына мойну башы узун, жоон жолпу, мыкты ат чыгып атат, туугандар. Улакка чабылып атат. Үйүргө кое элек болсо керек эми, 2 асы болсо. Үйүргө кое элек. Кое элек. Машалла. Үйүргө кое элек дейт. Негизинен ушу 2 асы экен. Жаныбарды мына ушундай кылып көрөсүздөр. Басыстарын да көрүп, өзүңүздөр баа бересиздер. Бери жака буруп жулоолоп коеюнчу. Жулоолоп коюң. Жаныбар. Мына улак бүткөндөн бери туруп калган окшойт, а? Ооба, улактан бери туруп калды, аке. Бизде эми азыр уже улак көбүнчө кайтты, туугандар. Тем более азыр орозо башталып калды. Мына жоондугун көрүп атасыздар. Өңүнө чыгып жылтырап, машалла. Азыр эми мындай бир чабып узатып койсок да боло берет, а? Боло берет. Ошол ылдый коюп туруп, жогору бир кое берип коесуз, а? Машалла, мына басыктарын көрөсүздөр, туугандар, мына. Эми көпчүлүк баягы сынчы агаларыбыз басыгынан көрүп эле баа беришет. Тизгине кое бериң эми. Машалла. Жаныбар кеткенин көрүп атасыздар. Азыр эми баягы мындай өзү дагы семиз мал экен ат. Дагы бир коюп коеюн тизгинде. Мына келатканын караңыздар. Машалла, мына жаныбарды. Куйрукту жайып алып, өзүнүн кенин алып жүрүшү жакшы. Атты келип көрөсүздөр, туугандар, машалла. Тарбиясы бүт жагынан келдиби? А? Тарбиясы бүт жагынан келдиби? Тарбиясы жакшы, аке. Эки жака буруп көрсөтүп коелу. Оңго, солго. Машалла. Сол жагында эми. Жанагы чакан тың ат деп коебуз го эми. Ошолордун бири экен, бирокчу. Эми боюн точно өлчөбөдүм дейт. 1,60ка жакын чыгып калса, 1,60 деле чыгып калардай эми. Келип өлчөп көрөсүздөр. Кааласаңыздар, өлчөп дагы көрсөтөт. Өлчөп дагы көрсөтөт. Тууган, эми бул жаныбар шоколаддын баасын канчага коебуз? 250 000 кам бар, аке. 250 000 кем болот. Машалла, мына. 250 000 сом кеми болот дейт. Келип, көрүп, сүйлөшүп, баалашып, мына ушундай моюндагы, жанагы бизде турба моюн деп коет го. Жоондугун көрүп атасыздар. Турба моюн деп коет. Жаныбар ошондой экен. Эми формасы, сыны, машалла, айып жок. Келип көрүп, өзүңүздөр дагы сүйлөшүп, баалашып, мына ушундай жакшы атты алып калсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.